Урматтуу депутаттар, мен сиздерге кайрыла турган бир маселе бар. Өзүңүздөргө маалым болгондой, биздин кезектеги сессиянын аякташына 5 пленардык жыйын калды бүгүнкү күндү кошпогондо. Андыктан калган 5 пленардык жыйында өтө өлкө үчүн, эл үчүн, мамлекеттин тагдыры үчүн кабыл алына турган мыйзам долбоорлору бар, маанилүү документтер бар. Андыктан баарыңыздар активдүү катышып иштеп берсеңиздер, алдын ала айтып коеюн, ушул дүйшөмбү күндөн баштап баардык чет өлкөлүк иш сапарларга чек коюлду. Өтө маанилүү, бир экөө эле болбосо баардыгын токтотобуз. Эч жака чыкпайбыз, 3 жума активдүү иштеп каникулга чейин ушул элдин мамлекеттин тагдырын чече турган мыйзамдарга активдүү катышып бериңиздерди суранам. Нурлан Турумбекович, Алмаз Акунжанович, урматтуу депутаттар, мына баарыңыздарга белгилүү болгондой кечинде биздин улуттук курама команда футбол боюнча мына дүйнөлүк биринчиликке жолдомо алды. Бул деген биз үчүн эң чоң кубаныч, бул тарыхта биринчи жолу болуп атат. Мен муну менен эмнени айткым келет? Муну менен ошол футболду ошондой деңгээлге чыгышына, биздин спорттун алдына кадам ташташына өлкө жетекчилеринин жүргүзүп жаткан саясатыны, кошкон салымыны ыраазычылык билдирип кетем. Буюрса, мындан ары дагы биздин спортто көптөгөн ийгиликтер болушуна тилектешмин. Ошону менен бирге эле мына бизде Орто Азияда эң чоң стадион курулганын атат. Бул ишке дагы ийгилик каалайм. Баарыңыздарды ушул жеңишиңиз менен куттуктайм. Арбаңыздар, урматтуу депутаттар, мен бүгүн көтөрүп аткан маселе, биз мына жакында эле ошол 27-28 майда ушул жылдын Медер Кубанычович, Эльвира Сурабалдиева үчөөбүз Түркия мамлекетинде болдук, Анталия шаарында. Ал жерде миграциядагы аялдардын жүзү деп эл аралык долбоордун алкагында бир чоң жыйын болду. Биз ошол жерде 2 күн бою миграцияда жүргөн биздин ошол кыз келиндер менен жолугушуу болду. Ал жерде мигрант аялдар баарыңыздарга чоң дубай саламдарын айтышты. Анан өздөрүнүн бир топ чоң сураныштарын мыйзамдык деңгээлде ушул бизди мыйзамдар менен коргоп берсеңиздер деген бир топ сураныштары болду. Бүгүнкү күнү Түркияда 68 миңден ашуун биздин жарандар эмгектенишет экен. Мына 70 миңге жакын биздин кыргыз жарандары, анын ичинде 60% кыз келиндер, 60%дан деле дээрлик көпчүлүгү кыз келиндер ошол тейлөө тармагында, үй кызматчысы, дээрлик көпчүлүгү үй кызматчы, мейманкана тармагында, коомдук тамактануучу жайларда, анан балдарды жана кары картаңдарды багып карап иштеп жатышкандар. Мигранттардын ошол 60%дан ашуун кыз келиндердин бүгүнкү күндөгү тушугуп аткан ар кандай эмгектик зордук зомбулукка, турмуштук оор кырдаалдарга кабылып аткан өздөрүнүн ошол турмуш тагдырлары жөнүндө айтып беришти. Кайсы жерде жүдөө көрсөз айыптуу, ошол элдин уулуна кой айыптуу деп кыргыз эл акылы Майрамкан Абылкасымовдун ырсаптарын эске түшөт экен. Кыргыздын кыз келиндери турмуштук оор жагдайдан, ажырашуулардан, зордук зомбулуктардан, жашоодо жетпеген чектелүү турмуштук кырдаалдардан улам ошол мекен которуп бүгүнкү күндө башка мамлекетте өздөрүнө ошол иш издешип, каржы табышып, үй бүлөсүн багуунун үстүндө жүрүшөт. Тынчыраак турсаңыздар, биринчи катардагылар тынчыраак отургулайчы. Миграция маселеси айрыкча аялдардын жана балдардын миграциялык агымы ар кандай татаалдыктар менен коштолуп, бул жааттагы маселелердин биргелешип чечүү керектигин бизге дагы өтө чоң миграциялык проблемалардын үстүндө мыйзамдык жактан биз колдоо көрсөтүүгө түрткөн турмуштук жагдайларды айтып беришти. Аялдар негизинен ал жерде миграцияда балдарынан, үй бүлөсүнөн алыста жүргөндүгүнө карабастан өз элинин материалдык бакубаттуулугу үчүн салым кошуп келишкендигин да баарыбызга маалым. Андыктан эмгек мигранттарын, айрыкча Түркия Республикасында иштеген кыз келиндердин тагдыры баарыбызды кайдыгер калтырбайт. Мамлекеттерибиздеги негизги мыйзам чыгаруучу орган катары Жогорку Кеңеш өз ыйгарым укуктарыбыздын алкагында
чет жерде туруктуу жашаган мекендештерге, уактылуу жашап жаткан журтташтарга ар тараптуу жардам көрсөтүү жаатында тийиштүү иштерди дагы күчөтүп, мигранттарга шарт түзүүбүз керек. Бул маселелердин төгөрөгүндө биринчи маселелерин тил маселесин коюшту булар. Балдарыбыз бул жакта келип төрөлүп, ушул жакта чоңоюп, тилин өзүнүн тилин унутуп калып атат деп. Бизге дейт, балдарыбызга эне тилин, кыргыз тилин унуткарбай, жок деген эле онлайн сабактарды кыргыз тилинде уюштуруп өткөрүлсө. Балдарыбыз ошол курстардан окуп, же болбосо мына Түркия мамлекетинде борбор, маданий борбор ачылып атат деп атасыздар. Ошолор бизге кыргыз тилинен адистерди берип дейт, биз тилди үйрөнтсөк дейт. Өзүбүз балдарыбыз эмес, өзүбүз да унутулуп калган мына 90-жы жылдан кийинки келген мигранттардын көпчүлүгү тилибизди унутуп баратабыз дейт. Ошон үчүн бизге дейт маданий иш чаралар көп болсо дейт. Маданият маселеси боюнча дагы айтышты булар. Улуттук баалуулуктарыбызды, каада салт, үрп адат, мурастарыбызды аздектеп, аларды жеткиликтүү кылып айтып, көрсөтүп, түшүндүрүп берүү керек деген. Боз үй, комуз, камчы деги эле кыргыздын улуттук мындай бүт атрибуттарын чагылдырган музейди уюштуруп берсеңиздер дейт. Биз балдарыбызды алып барып көрсөтөт элек дейт. Балдарыбыз көрбөй чоңоюп калып атат дейт. Кыргыздын баалуулуктарын деген бул эми айтканга жеңил, бирок чынында оор маселе да. Музейдерди ачып бергиле, ушуну маданий борбор түзсүн, сиздерден суранабыз деп атат ушуну. Анан эми андан сырткары кыргызча кино тасмалар көрсөтүлсө деп атат. Кыргызча кино тасмаларды эми чынында кыргыз керемети деп аталган бизде кыргыз өзүбүздүн мамлекетте кыргыз кино жумалыктарын биз уюштурабыз, а бирок мына сыртта башка мамлекеттерде дагы кыргыз кино керемети деп ошолорду уюштуруп берсеңиздер дейт. Бул дагы бизге абдан, бул эми маданий жаатта чынында чоң көйгөйлөрдү айтты. Андан сырткары билим берүү тармагы боюнча билим берүү министрлиги дейт бизде ушул биздин балдарга дагы окуу программаларын уюштуруп дейт. Биз баягы англис тилинде, түрк тилинде окуп атышат келип дейт, а бирок кыргыз мектептерин уюштуруп берүү жагына окуу программаларын бизге ушул бир сапаттуу, натыйжалуу билим ала тургандай кылып шарт түзүп берсеңиздер деп атат. Бул чынында өтө керек, алардын балдары үчүн керек болуп атат. Айрыкча ушул жалгыз бой энелер ушул баягы балдарын окутууда кыйналышат экен. Өзүбүз жумушка кетебиз дейт, балдарыбыз билимсиз калып калган учурлары болот дейт. Ошону биз бир баягы кыргыз мектептер ачылып кала турган болсо, окуу курстары ачылып ошол жерге жөнөтүп дейт. Биз кичине баягы балам эне тилин билет, кыргыз тилин билет, кыргызча окуйт дегендей, биз дагы эртеңки күнү кийинки урпактын астында күнөөлүү болуп калбайлы деп атат да. Анан муну эми Россия мамлекетинде биздин мигранттар деле сурап атат. Өспүрүм кыздар дейт, ата энеси жок, жакындары жок келип ушул жакта бир топ зордук зомбулукка учурап калып атат. Жашы жете элек өспүрүмдөрдү кандай кылып токтотосуздар деп атат да. Жашы жете элек өспүрүмдөр келип баягы бала караган нянкалык, анан ар кандай турмуштук шарттарга туш келип калып атат ушул Түркияда дагы дейт. Өспүрүм кыздарды жөнөтпөгүлө деген ушундай суранычты айтып атат. Баягы Атазов мурунку депутатыбыздын ошол бир мыйзамы деле талкууга калбадыбы эле? Бирок эми бул баягы адам укугу экен, биз муну токтото албайбыз деген менен гана чектелип атабыз. Бирок чынында анын артында ошол биздин өспүрүм кыздардын тагдыры ушул талкаланган учурлар бардыгын айтышты да. Анан эң негизги маселе расмий жумушка орношууга жана жашоого уруксат алуу маселеси жана ВНЖ менен разрешение на работу менен тиги вид на жительство. Ушул маселени өтө оор экен буларда, өтө кыйын дейт, бюрократия дейт, абдан дейт. Ошол расмий жумушка орношуу үчүн Түркияда жашоого уруксат алууда акыркы убакта Кыргызстандан барган эмгек мигранттарына эмгек визалары да өтө аз берилип жаткандыгын айтышты. Көптөгөн мигрант аялдар туристтик виза менен гана иштөөгө туура келет дейт. Туристтик виза менен келет, калып калат, жанагы айтканда мыйзамсыз иштер. Эртеңки күнү биздин мыйзам менен укугубуз корголбой калат дейт. Айлык акыларды ала албай калган учурлар болот дейт. Анан жанагындай бомуш болуп кеткендер болот дейт. Ар кандай ошон үчүн бизге ушул анан ооруп калса медициналык жактан да корголбой калат экен андайлар. Социалдык жактан, медициналык жактан. Ошон үчүн бизге эмгек визаларын иштөөгө уруксат берүүнү жеңилдетүү маселесин карап атат да. Ушуну дейт Түркбаадагы биздин депутаттар менен, биздин мамлекет депутаттары менен тиги Түркия мамлекетиндеги депутаттар ушул эки чоң маселени карап берсе, бюрократияны жеңилдетип, бизге ушуну мыйзамдуу биз иштегибиз келет деген маселени ушуну айта барыңыз деп мына үчөөбүздө мен коллегаларым экөө тең жок экен,
ушул сиздерге ушуну жеткирүүнү туура чечтик биз. Негизги мына маселелер мына ушулар, анан эми бир мыйзамдык негизде, анан булардын ошол пенсия маселесин көтөрүп атышты. Пенсия ала албай калып атабыз. Пенсия мына соцфонддагы бизге ушул келип социалдык фонддун кызматкерлери, жетекчиси ушул Түркия мамлекетине келип жер-жерлерди жыйын өткөрүп дейт. Бизде дагы биз түшүндүрүп бердик аларга кандай болгон учурда тиги пенсия чегерилет. Ошону келип эл менен жолугушуу дейт. Өкмөт ушуну уюштуруп берсе, эртеңки күнү карылыкта биз дагы барып өз элибизден пенсияга чегерилсе дейт. Ушуну ушул системаны соцфонддун жетекчисине дагы урматтуу төрага ушул протоколдук тапшырма берип койсок да ушул миграцияда жүргөн биздин жарандарга барып түшүндүрүү иштерин жүргүзсө. Анан эми баары эле тиги социалдык тармакта могу эмеге кирбейт да, сайтка кирбейт, сайтта турат деп аны бүт биздин мыйзамдарды түшүндүрдүк. Бирок ошентсе дагы ошол жолугушуулар көбүрөөк болсо, бизге мыйзамдык жактан ушундай жардамдар болсо деген сураныштары болду. Эми азыркы тапта ошол негизги көйгөйлөрү витнажи жашап турууга уруксат алууну биз ошол Түркпада бир жерде депутаттар болсо керек, ушул маселени сиздер мына тез тез эле ошол Түркпанын жыйыны өтүп атат, ушуну сиздер бир маселе кылып көтөрсөңүздөр. Анан андан сырткары ошол муну маселелерден сырткары жана ЧАЗдар боюнча аябай маселени көтөрүштү жана жеке агенттиктер. Бул жеке агенттиктер бир канча ошол иш орноштурамын деп эптеп эле ошол бир Камил Абдыразаковна, жыйынтыксаңыз оюңузду. Жеке агенттик ЧАЗдардын маселеси 200дөн ашуун бизде азыр мамлекетибизде ЧАЗ бар экен, частный агентстволор. Ошолорду бир териштирбесеңер бүт коммерцияга айландырып алган дейт. Биздин жарандар келип алданып тагдыры талкаланып атат. Ушул маселени жогорку кеңеш дагы көзөмөлүңүздү алыңыздар деди да. Ушуну дагы бир протоколдук тапшырма берип койсок. Рахмат көңүл бурганыңыздарга. Чоң рахмат, урматтуу депутаттар, урматтуу Нурлан Асанбекович. Урматтуу депутаттар, мен эмне үчүн бул 10 томдук китепти сиздердин алдыңыздарга алып чыгып атам? Бул жерде 1920 жылдан 1953 жылга чейин саясий репрессияга саясий репрессиянын курмандыгы болгон 18 миң кыргызстандыктын тизмеси бар. Ушул 10 томдук китепти жазган ошол убактагы КГБнын полковниги, тарых илимдеринин доктору, азыр Атабейит улуттук мемориалдык комплекстин жетекчиси Болот Абдрахманов. Мына киши, бул киши биз менен бул жерде отурат. Бирок эмне үчүн бул мыйзам долбоорун алып чыгып атабыз? Бул ошол убактагы 18 жылдан бери 53 жылга чейин репрессияга тартылгандардын бул балким жарымы болушу мүмкүн. Бизде ачылбай жаткан архивде дагы далай документтер калган. Ошол кыргыз интеллигенциясынын татаал тагдыры атылган, соттолгон, сүргүнгө айдалган биздин ата бабаларыбыздын мындай бир трагедиянын кайталанганына дээрлик 100 жыл өтсө дагы, бирок биз кийинки урпактары алардын көзү өтүп кетсе дагы, биз аларды тарыхтын актай барактарына жазып аларды толук кандуу реабилитация кылышыбыз керек. Мына мен бул мыйзам долбоорун алып чыккандан кийин бир канча депутаттар менен сүйлөштүм. Көпчүлүгүңүздөр мага келдиңиздер, менин чоң атамы дагы убагында басмачы деп атап айылда башыбызды көтөрө албай калганбыз деп. Алар көпчүлүгү басмачы болгон эмес, каракчы, мыкаачы болгон эмес. Бирок ар кандай себептер менен 10 000 деген адамдарыбыз биздин репрессияланып, сүргүнгө айдалып, соттолуп, атылып жок болуп кеткен. Ал көпчүлүгүнүн мүдөөсү ошол эле Жусуп Абдрахманов, Иманал Айдарбеков, Абдыкадыр Орозбеков, Касым Тыныстанов, бүт алардын тагдырын окусаң чындыгында ушул бир Кыргызстан деген өзүбүздүн бир мамлекетибиз болсо экен, өзүбүздүн туубуз, кимнибиз, биздин бир өзүбүзчө бир түтүн булатсак экен деген максат мүдөөлөрү болгон. Алардын бардыгы мына атылып 37 жылы 1991 жылы Атабейиттен алардын сөөгү табылып атат. 137 адамдын сөөгү. Ошол жерде алардын жазып кеткен эскерүү мурастары бар көпчүлүгүнүкү. Бул мыйзам долбоорун алып чыкканда биз бир канча окумуштуулар менен, илимпоздор менен, тарыхчылар менен сүйлөштүк. Урматтуу депутаттар, мен сиздердин убактыңыздарды көп албайын.
Мына кошуна Казакстанда өтө көп миңдеген адамдарды атайын комиссия түзүлүп актоого берди. Өзбекстанда кошулган адам менен кетти. Биз тилекке каршы бир аз кечигип баратабыз. Өзбекстандын президенти айтып атат. Бул басмачылар же каракчылар эмес, алар ошол убакта болгон өзбек элинин баатырлары болгон деп атат. Биз дагы мына азыр балким билбейбиз азыр, мына эч ким билбейт. Балким 10 миң, балким 20 миң канча адамыбызды дагы биз саясий репрессиянын курмандыктарын актаганга мезгил келди деп ойлойм. Дал ушул биздин урматтуу депутаттар биз ушул ишке себепчи болушубуз керек деп ойлойм. Музду ордунан жылдырышыбыз керек. Ата бейт улуттук мемориалдык комплекси мына жөн эле бир жетекчилер келгенде, сырттан коноктор келгенде алып барып бир гүл коюп койгон жерге айлантып алдык. Ал жерде биздин кыргыздын накта саясий элитасы, интеллигенциясынын сөөгү жатат. Айтматов Чыңгыз, Төрөкуловдун сөөгү жатат. Мына ошол жерге дагы көңүлдү буруп биз азыр мына мыйзам долбоору эмне сунуштап атабыз? Комиссия түзүп ар бир фракциядан бирден депутат, башкы прокуратурадан, ички иштер министрлигинен, улуттук коопсуздук кызматынан, юстиция министрлигинен, улуттук илимдер академиясынан, мамлекеттик архивден, акыйкатчыдан, тарыхчылардан болуп комиссия түзүлүп, ошол комиссия улуттук биздин илимдер академиясынын астында түзүлүш керек. Биз азыр мына министрлер кабинетинде билесиздер, бир топ бизге жанагы сын пикир бар эле, анын бардыгын биз президенттик администрация министрлер кабинети менен кеңешип, акылдашып, иштеп бир анын баарын өзгөрттүк. Мына башкы прокуратура Үмүткан Ургазиевна турат. Мурда биз комиссияга актайт, печат паспорт актайт деген элек. Башкы прокуратура каршы чыккан. Жок, биз азыр башкы прокуратуранын сунушуна макул болуп, комиссия башкы прокуратурага берет, башкы прокуратура жогорку сотко берет, анан мына ошентип жанагы сот менен соттолгондорду сот гана актайт деген чечимге келип, мындай бир компромисске, консенсуска келип отурабыз. Мен азыр сиздерге айтып коюшум керек, урматтуу депутаттар, бир канча коллегаларыбыз айрымдары каршы болгон учурлар бар. Албетте мыйзам долбоорунда мындай карама каршы пикирлер болуш керек. Бирок 4-төртүнчү статьядага биз так моун жазып атабыз. Кылмыш иштеринин материалдарында жоопко тартуунун негиздүүлүгүн ырастаган төмөндөгүдөй далилдери бар адамдар акталууга жатпайт. Ата мекенге чыккынчылык, шпиондук, диверсия, зыянкечтик, саботаж, террордук актылар үчүн алар акталбайт. Ойлоп калбаңыздар, жанагындай бир массалык түрдө илгерки каракчылар жанагы Уркуя Салиеваны колхозду уюштуруудагы аракеттери үчүн жанагындай мыкаачылык менен өлтүргөн сыяктуу адамдар дагы акталып кетиши мүмкүн деген силерди кооптонуп болбош үчүн мен айтып атам, адамзатка каршы кылмыш жасагандыгы, бейпил элди жазаландыгы, киши өлтүргөндүгү, адамды кыйнагандыгы үчүн киши өлтүргөн, каракчылык кылган, талап тоногон жана башка зордук зомбулук көрсөткөн куралдуу башка топторду уюштургандыгы жана мындай кылмышты өз колу менен жасагандыгы, ошондой эле куугунтукка алууга байланыштуу сот акыйкаттыгына каршы кылмыш жасагандыгы үчүн соттолгон адамдар, алар атүгүл өздөрү кийин куугунтукка алынса да акталууга тийиш эмес. Биз муну так жаздык. Кимде ким киши өлтүрсө, зордук зомбулук барса, каракчылык кылгандар жанагындай ата мекенге чыккынчылык кылгандар, шпиондук, диверсия, террордук аракеттер барлар акталууга жатпайт. Урматтуу депутаттар, бул мыйзам долбоору бизде мына жанатан бери Исхак Капсаматович экөөбүз эртеден бери талаш атабыз. 1994 жылы кабылданган. Россиянын өзүндө саясий реабилитация боюнча мыйзам долбоору 20 жолу өзгөрдү. 20 жолу. Грузияда 5 жолу өзгөрдү. Россияда атайын саясий жанагы сталиндик репрессиянын курмандыктарын эскерүү иш-чаралары дайым өтөт. Грузияда өзгөрүп атат. Казакстан менен Өзбекстанда мындай көп мисал кылбай эле коеюн, мен жана айтып өттүм. Ошондуктан биз азыр комиссия түзүп, анын үстүнө билесиздер, быйыл президенттин жарлыгы менен Кара Кыргыз автоном облусунун түзүлгөнүн 100 жылдыгын белгилеп атабыз. Анан ал жерде министрлер кабинети мына автоном облусунун түзүлгөнүнө 100 жылдык деп туруп, 100 жанагындай социалдык объектилерди ачабыз деп атат. Социалдык объектилерди ачкандагы маанилүү, бирок биз биринчи кезекте өзүбүздүн тарыхыбызды сөзсүз түрдө кеч болсо дагы реабилитация кылып, биздин ата бабалар алдындагы өзүбүздүн миссиябызды, милдетибизди аткарышыбыз керек деп ойлойм. Колдоп бересиздер деп ишенебиз, урматтуу депутаттар. Сын пикир суроолор болсо жооп беребиз. Рахмат.